Заманыбыздын залкар акыны, Кыргыз Республикасынын эл артисти, эмгек баатыры Элмирбек Иманалиев классташтары тарабынан эскерилди. Аны менен Токтогул районунда чогуу окуган жана 1978-жылы туулган Элмирбектин классташтары республикалык деңгээлде волейбол боюнча мелдеш өткөрдү. Бул иш-чаранын ачылышына Жогорку Кеңештин депутаттары катышып, ак таңдай акын Элмирбек Иманалиевди эскерип өттү. 3 жылдан бери волейбол тутамдар, волейбол оюндарын өткөрүп жүрөсүздөр. Быйылкы Токтогул районунун Токтогулдун классташтарына берип аттыр. Аларга чоң рахмет, чоң ыраазычылык деп дегенде өзгөчөлүгү жана биздин баатыр болобуз. Балалы деп айтмайм, Кыргызстандын атын айтам. Элибиздин жарты мүнөзүн арнап өзгөчөлүк өткөрөйүн деген уюштуруу тобуна да чоң ыраазычылык. Ар дайым айтып келем. Элмирбектей атактуу уулдар эч качан өлбөйт. Алар тирүү, алардын чыгармасынын тирүүлүгүн жазып кеткен. Сөзсүз болушуган инсандар дактанышы керек. Учурдан пайдаланып, баардыгыңардын атынан өлкө башчыларыбызга чоң ыраазычылык билдирем деп дегенде Элмирбекти баалап, даңктап, бүгүнкү күндө Элмирбек Кыргыз эмгек баатыр болуп алдыңыздарда көрүнүп турат. Сайырбек Ашматов деген дагы бир Кыргыздын мыктысы бар эле акысынан чыккан. Ошонун билери бар. Түндүк түштүк сай сай деп чектегени, түп катандын арбагын тепсегени, бийлик үчүн мырзалар бийлик үчүн бириндигин элдин экчебегин бир бүтүнгө айланса улукпуз биз. Бириктесек улутту куруттук биз. Кыргызлардан жыйналган жыйын эмес. Кыргыз. Ана ошол сыяктуу кыргызлардан жыйналган жыйын эмес. Токтогул эмес, сай сай эмес. Сиздер биримдикте бир мушкундай болуп, бир залда спорт менен жана жогоруда Элмурзат Акиевич айткандай, арак ичип мас болуп, көк көкөндүн түбүндө көмүлүп жатып албай, могул жакка келип, ак топтун айланасына чогулуп аткандарына биз сыйлыктанабыз. Волейбол боюнча республикалык турнирге Кыргызстандын бардык аймактарынан 22 курама команда катышты. Оюнчулардын баары Элмирбектин жаш курагындагылар. Оюн абдан сонун. Азыр групповой эме кетип атат. Под группа чыгыш керек болуп атат. Эки оюн өткөрдүк, бир оюн жеңилдик, бир оюн жеңдик. Дагы алдыда эки оюнубуз бар. Буюрса дагы бир оюн жеңсек, бешинчи оюнубуз ал эме свободный. Уже очко плюс есть. Дагы бир эмени жеңсек, буюрса азыр Талас району менен кескелебиз. Ошол. Балет этип келдик, биякта өз наксы командасына балет этип келдик, ошол. Оюн жүрүш абдан жакшы, мынакей көрүп атасыңар. Жакшы болуп атат аба. Ошол. Элмирбектин эмеси кубогунун арбагын сыйлап келдик ошол. Жакшы, аябай жакшы, уюштуруу жакшы болуп атат. Жана ынтымакчылык оюндар бул. Республиканын 78-дер уюшу ойноп атабыз. Бул буюрса ушу 3-жү жолу коетушу. Жакшы, Куда кааласа. Мощный. Каракулжа, Куда кааласа 1-жү орунду алат го. Өткөндө 1-жү орунду алганбыз да. Куда кааласа деп атабыз эми. Кудай насип кылса. Бул мелдеш президент Садыр Жапаровдун спортко өзгөчө көңүл бурган саясатын ишке ашыруудагы иш-чараларынын бири. Кыргыз эл акыны, биздин замандашыбыз, биздин классташ партылашыбыз Элмирбек маркум Элмирбек Иманалиевдин атына арналган, эл эсине арналган турнир өтүп жатат. Турнирге республиканын аймагынан 19 команда катышты, ар бир областтардан, райондордон келип катышып атышат. Оюн жакшы жүрүп атат, жакшы даярдыкта келишкен экен. Ар бир район өзлөрүн көрсөткүчтөрүн көрсөтүп, жакшы оюндарды уюштуруп атышат. Буга чейин да биздин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин депутаттары келип сөз сүйлөп, куттуктоолорду таратып кетти. Бардык жакшы сөздөр, пикирлер айтылды буга чейин дагы. Азыр улуулар утсун десек, бардыгы бир жаштагылар, ошон үчүн күчтүүлөр утсун деп отурабыз азыр. Байгелерде обязательно бар, призовый фонддор бар, ар бирине 1-чи орун, 2-чи орун, 3-чи орун. Андан тышкары мыкты чабуулчу, коргонуучу деген оюндун эрежелерине ылайыктуу
белек печкектер бар. Кенин байгенин жалпы суммасы 500 миңдин тегерек болуп турат азыр. Сумманын тегерегинде призгерлер коюлду, сыйлыктар коюлуп атат, акчалай бардык сыйлыктар бар. Кыргыз эл акыны Элмирбек Иманалиев классташыбыздын жаркын элесине болуп жаткан турнирге бүткүл Кыргызстан жети облас боюнча болуп жатат. Ушул уюштуруу биздин классташтар, достор, ошолордун атынан чогуу ушул волейбол Кыргызстанда ынтымак үчүн уюштурдук атайын. Эми ошол Элмирбек досубуз өзү айткандай, кайран акын кадырыңды ким билет, кайра сен айтыштыго жинди деп дегенде өтүп кеткенден баркы билинди да. Ушул баркына элесине арнап ушул жакшы самалыкты өткөзүп жатабыз. Арбагы ыраазы болсун, эки дүйнө Алла Таала бактылуу кылсын, түбөлүктүү бейиште насып кылсын. Токтоолор районунан келгенбиз. Токтоолор районунун жалпы район боюнча 78 чогулуп уюштуруп анан бул республикалык деңгээлде иш чара өткөрүп атабыз. Анан мында основной баягы уюштуруу жагын Токтоолор району өткөрүп атат. Кыргызстан боюнча 19-20 команда катышып атат азыркы бүгүнкү күндө. Азыр иш чара жарымдап калды. Иш чаранын ачылышына Кыргыз Республикасынын жанагы волейбол федерациясы боюнча Элмурза Сатиевалдиев келип ачып берди. Жогорку кеңештин депутаттары келди, акындар келди. Анан азыр иш чара тынчтыкта, жакшынакай маанайда өтүп атат. Биз өзү жалпы бир айылдан бир мектепте окуган классташтарыбыз. Биз азыр кызматта жүрөбүз, ар бирибиз баягы коопсуздук техникалары боюнча, уюштуруу жагы боюнча, тамак ашы боюнча ошондой иш чараларда бардыгыбыз кызматта жүрөбүз азыр. Ушул күнгө чейин даярдык алдыдан катуу болуп, республикалык деңгээлде жети дубандын 1978 жылы туулган залкар акыныбыз, манасчыбыз, дастанчыбыз, Кыргыз Республикасынын эмгек баатыры, эл артисти Элмирбек Иманалиевдин жаркын элесине арналган волейбол боюнча эркектер арасында турнир өтүп жатат. Буга жети дубандын жигиттери келип таймашууда азыр. 21 команда бардыгында. Бул уюштуруу жагы Токтоол районунун кетмен төөрүнүн теңтүштары ошо Элмирбек Иманалиевдин классташтары болобуз. Баардыгыбыз мыкты деңгээлде даярданып бүгүнкү күнгө мынакей иш чарабыз жакшы өтүүдө. Кийинки келечектеги иш чараларыбыз баягы кезеги менен Ысык Көл областында өтүп атат. Ысык Көл областы ушу жайкы сезонго өткөрүп берет деген үмүттөбүз. Андан сырткары бул волейбол гана оюн эмес, бизде футбол деген оюнубуз бар, жанагы настольный теннис дегенибиз бар, анан бильярд оюну. 5-майда өзүбүздүн жергебиз Токтоол районунда футбол боюнча, кичи футбол боюнча турнир өтөт. Ага дагы райондун даярдык командалары келип катышат. Мындан сырткары айта кетчү нерсе, бул жерге республика менен ушу именно 78 жылы туулган эр азаматтары таймашууда. Буга чейин командалар даярданып өз алдынча ал кылыктуу иштерди алып келген. Бул республика боюнча биздики буюрса 3-чү оюн. Келечекте дагы оюндар улантылат. Дагы айтып кеткен нерсе, бүгүнкү иш чаранын ачылышында өзүңүздөр күбө болгондой Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттары келип сөз сүйлөп ачуу аземине катышып беришти. Айта кетсек, бул Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты, Кыргыз Республикасынын волейбол боюнча федерациянын президенти Сатыбалдиев Элмирза Ракиевич катышып өзүнүн сөзүн айтып ачып берди. Андан сырткары эл акыныбыз Элмирбек классташыбызды кыргыз элинин эл баатырына көрсөткөн жогорку кеңештин улуу трибунасынан сүйлөгөн, Токтоол округунан шайланып келген өзүбүздүн агабыз Сулайманов Кундузбек Кошалиевич дагы өзүнүн сүйлөгөн каалоо тилектерин айтып кетти. Ошо менен бирге
Элмирбек менен бирге жүргөн, бирге акын жагынан, дастан жагынан ошо эрчип жүргөн Мирлан Самигожо мырзабызды сүйлөп кетти. Андан сырткары тең туш балдары, райондун активтери келип өзүнүн каалоо тилектерин айтып, кийинки келечекте өтө турган турнирге жакшы маанайда, жакшы каалоо тилектерин улантышты. Элмирбек экөөбүз бала кезден бери, эс тарткандан бери чогуу чоңойгон балдарбыз да. Экөөбүздүн тууганчылыгыбыз бар, так эжебиз, ал менин тайкем болот. Биринчи класска дагы экөөбүз чогуу келип, бир партада отуруп окуган балдарбыз. Ал окуп жүргөндө эле ушул чыгармачылык жөндөмдөрү бар экен да. Аны биз бала кезибиз билген эле эмеспиз. Ошондой эле баягы окуп жүргөндө эле тең тегерек ишинде таяк баяк болгон бирдекелерди чыгарып, ошондой эле кароолорго катышып, комузун чертип эле ырдап, комузун көтөрүп эле эрчип эле жүрчүк экөөбүз. 3 километр жерден школга келчек, кетчү алып, кайра школдон кетчик ойноп, ишинде тең тегерек бала болчу. Майла жок, тагдырга айла жок, пендечилик экен, арабыздан алып кетип калдым. Жаткан жер жайлуу болсун, бирок азыр деле магайыма. Түрүп эле жүргөндө эле сезилет да өзүмчү. Баягы эл билет экен, эл тааныйт экен, элдин кыргыз элинин баласы болуп калгандан кийин баягы баардыгыбызга эле тирүү жүргөндө эле сезилет баягы. Акындын жаркын элесине арналган мындай иш чаралар жыл сайын өтүп жатканына маркумдун жубайы ыраазычылыгын билдирди. Ушул классташтары жалаң 78-лер өткөрүп атыптыр. Мен аябай ыраазымын. Элмирбектин арбагы ыраазы болсун. Анан ушул жылы дагы жакында Манас театры ачылды президенттин эмеси менен. Анан ал кичиге дагы мен ыраазычылык билдирип кетем, ыраазымын. Элмирбекке быйыл эмгек баатырын ыйгарышты. Ушу менен катар көптөгөн иш чаралар болуп атат. Баардыгына мен ыраазычылык билдирип кетем. Элмирбекти эскерүү иш чаралары спорт гана эмес, адабий маданият тармагында дагы жыл сайын бир нече жолу өткөрүлүп турат.